Ladies and gentlemen, уважаемые дамы и господа, урматтуу айымдар жана мырзалар, сахнанын оң тарабынан Washington командасы, салмагы 45 килограмм, кайманаты Чунго, Алмаз Аманбаев. Демек, анын атаандашы сахнанын сол тарабынан, салмагы 120 килограмм, кайманаты Пумба, Нарымбек Молдобаев. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Мушкерлер, ортого келебиз. Went the distance, now I'm back Ортого келебиз. on my feet. Just a man Өлтүрөм дейт. Сындырам дейт. Үйүң жылам дейт. so many times. It happened. Демек, мушкерлер, ортого келебиз. Эрежелер менен тааныштыра кетейин. Чыканак менен уракей жок. Тизе менен тебекей жок. Жок. Түшүндүңөрбү? Ооба. По местам. Демек, Нормально, нормально, нормально. даярбызбы? Даярбызбы? Биринчи раунд. Fight! Эй, стоп, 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 брейк, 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 брейк. Эй, эмне болду? Жакшы элеби? Нормально, да? Нормально. Эй, жакшынан мушташ. Даярбызбы? Ооба. Даярбызбы? Биринчи раунд. Fight! Эй, стоп, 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 брейк. Эй! Брейк, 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 брейк. Эй, дагы эмне болду? Мына жерде жүн бар экен. Жүн! Ооба. Эй! Жүн бар экен да. Болдубу? Ооба. Болду. Ортого келебиз. Даярсыңбы? Ооба. Даярбыз, а? Fight! Эй, стоп, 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 брейк, брейк. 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 Эми эмне болду? Мына жеринде бир жүн калып кетиптир. Эй, жакшынан мушташ. Жакшынан мушташ. Ооба. Даярсыңарбы? Fight! Тын, стоп, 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 брейк, брейк. Биринчи раунд бүттү. Бол, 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 бол. Болду. Биринчи раунд бүттү. Суу. Суу? Ооба. Мына суу, суу. Чачык. Мына чачык. Аш. Аш. Аш? Аш. Может, пивосун кошуп берерби? Аш, мен аш жейм. Аш. Аш жок болсо, мен пушташ. Эй! Тур. Эй! Эмне болуп атасың? Болгону бир бой го. Мушкерлер. Мына менен эле мушташып кой, болду. Кайсы менен? Мына менен. Мына мененби? Ооба, ушу. Мына менен. Ооба. Мына менен. Мына менен, э? Ооба. Мына менен. Мына мененби? Мушташамын мен. Ал менен Мушташасыңбы? эмес. Мына менен. Даярбызбы? Даярбызбы? Экинчи раунд. Эй, эй! Стоп, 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 эй! брейк, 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 стоп, Эй, стоп, стоп, брейк, сволочь. брейк, брейк. Эй, эмне болду, эй? Эмне артыман келет? Бети жок. Чоп чоң эле киши артыма келип алыптыр, уялбайсыңбы? Эй, Бети жок. арттан келбей эле коңучу. Экинчи аркаман келбей уктуңбу? Артынан барбай эле коңучу, сураныч. Даярбызбы? Даярбызбы? Fight! Давай, давай, давай. Эй, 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 эмне болду, жакшы элеби? Башым айланганын билбей Эй, атам. жок, жакшы. А? Вообще дерзко, сонун. Дерзкийби? Дерзко. Нормально? Нормально. Давай, давай, давай. Эй, нормально, да? Давай, экинчи раунд. Нормально, да? Экинчи раунд. Журек. Өбүшүп көрдүң беле? Я, брейк, эй, тур жака. Эй, бой Эй! болсо. Мен сага 30 жыл эмнени үйрөттүм? Немени уят кылып атасың? Кана мени үйрөтөм приемдор. Эй! Жакшынан мушташ. 正是你们两个在说的，正是我的妹。 Эй, брейк, кат. Тур жака. Эй, бу, жинди мынау. Мойнуң жулуп аламаз, жакшы мушташ. Эй, бокста каякта, каякта, башы жок. Даярбызбы? Ооба. Даярбызбы? Fight! Эй, эй, стоп, стоп, стоп. Эй, брат, эй, эй. Бутуң ооруп атабы? А, жок, бутум ооруган жок. Эй, эмне болду анан? Аба жетпей Эй, стоп, атат, стоп, аба. брейк, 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 брейк. Турасыз, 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 брейк, брейк, брейк. Брейк. Все. Ортого келебиз, мушкер, ортого келебиз. Демек, туугандар, 3-0 эсебинде. Нарымбек Молдобаев жеңди. Вашингтон командасы. Кодолдар академиясы. Сонун болду. Келиңиздер, эми кайрадан назарыңыздарды жандуу үн менен аккордеондун коштоосунда Азамат Жөрөбаев деген инибизди кол чаап тосолобуз. Чоң рахмат. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу күлкү күйөрмандары, эртеңки мырзалардын майрамы менен куттуктап кетмекчимин. Айла жоктон эттим ай. Акылымдан кеттим ай. Сүйүп калып сени эркин ай. Жолдо айтып болгомун, жол болдудай чолпонум, сен да ырдай, мен да эркин ай. Аттың неге жолуктуң, сен алам деп олуктуң, улуу кызым окуп калганда, эй, үчүнчүсү төрөлүп, ак бешикке бөлөнүп, ортончусу басып калганда. Тоодой ойду тордоюн, токтогулдай боздоюн, сүйгөнүм үчүн сени эркин ай. Ырга салып торгоюн, ырыспайдай боздоюн, сүйгөнүм үчүн сени эркин ай. Аттың неге жолуктуң, сен алам деп олуктуң, улуу кызым окуп калганда, эй, үчүнчүсү төрөлүп, ак бешикке бөлөнүп, ортончусу басып калганда. Бирге бассаң жанашпай, бирге турсаң жарашпай, каламынбы саган эркин ай. Ал бир күйгөн чырактай, арманым деп чубактай, каламынбы же мен эркин ай. Аттың неге жолуктуң, сен алам деп олуктуң, улуу кызым окуп калганда. Эй, үчүнчүсү төрөлүп, ак бешикке бөлөнүп, ортончусу чуркап калган. Айла жоктон эттим ай, акылымдан кеттим ай, сүйүп калып сени эркин ай. Айла жоктон эттим ай, ошон үчүн кеттим ай. Буга чейин көргөнүңүздөрдө боксерлор колдору менен мушташып урушту. Ал эми биздин депутаттарыбыз болсо айтышып же болбосо сөгүшүп дагы башка бир нерсе кылып урушат го. Эми ырчылар урушуп калса кандай болот? Көрүңүз. Баарыңыздарга көңүлдүү көрө калайсыз. 1, 2, 3, бокс. Мен кыргызмын, мен алга кыргыз калкым. Мен кыргызмын, улуу кыргыз бойдон келет калгым. Кыргыз улут кыран кыран жигиттерге бай келген. Ырас ырас эле кыргыз болуп жаралган экен. Кой ука, кой, кой ука, кой, өзүмдүн укам экенсиң. Өзүмдүн ла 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 ла. Мени аке дейсиң, дейсиң, дейсиң. Жүрөгүм толуп сага. 90 менин фигурам, 90, 60, 90 менин фигурам. Каштары кара, көздөрү кара, көргөн жан суктанат. Чырайың кара, басканың кара, урала, урала. Алдадыңбы, алдандыңбы? Эми, эми мага баары бир. Тай, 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 ай бөлөк. Кана, кана, тай, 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 ай бөлөк. Алтыным, бери кире келчи мындай. Сен мени алдадың, алдадың, дагы, дагы алдадың. Мен байкуш алдандым, алдандым, дагы, дагы алдандым. Азаптарга кабылып, муздуктун жанымды. Же сенденби, кимибизден? Кучактадым мен сен жака, ыктадым, ыктадым, ай, ыктадым. Каныбек Разыков, Ильязбек Иманалиев. Болобу экен, кутул болсун. Кол чаап коюңуздар катуураак. Рахмат, бар болуңуздар. Эми бүт баарыбыз телевизор көрүп отурган учурда мен мына жигиттерге таң калам. Жанагы телевизордун ылдыйына СМСке жазып коет: «Кыздар менен таанышам, үйлөнүү максатында», — дейт. Телевизордон бактысын издейт го ана жигиттер. Эми элестетиңиздер, эми реклама аркылуу таанышып калган болсо, радио «Айгүл турмушка чыгат, Айгүл турмушка чыгат, кайталайм, эки баласы ишке жарап калган» деген сыяктуу болбой калат да. «Айбек үйлөнөт, Айбек үйлөнөт, бирок калың бербейт, каалоочулар келиңиздер» деген сыяктуу. Анан мына улуу сөздө уят жок. Мына илгери мына апаларыбыз олтурат. Биздин апаларыбыз карышкырдын жүрөгүнө талгак болгон, Илбиристин төшүнө талгак болгон. Вот ошол талгактан төрөлгөн балдар баатыр болгон, күчтүү болгон. Азыр биздин жеңелерибиз неге талгак болот? Бананга, майызга, мотоциклдин түтүнүнө. Вот ошол жанакы карышкырдын жүрөгүнөн талгак болгон төрөлгөн балдар баатыр болгон, күчтүү болгон. Мен ойлойм, ошо майыздан төрөлгөн балдар бизбиз деп ойлоп калам эми ачамышадачы бар го. Мына телевизор көрүп отурганда бизде Кыргызстанда жаңылыкты башкача айтат. Кечээ Кыргыз Республикасынын премьер министри мына жерге барып келди деп акырын айтат. Жанакы Северный Кореяда жаңылыкты башкача айтат экен. Мына телевизор түк пульту жандырдың, бир эже мындай отурат. Деп. Мындай жаңылыкты бизде, билесиздер, Кыргызстанда башкача айтат. «Нурлан Насиптин аялынын көйнөгү 170 000 сом экен» деген сыяктуу. Эми куудул болсок деле болот экен дегеним го, эми аракет кылып атабыз. Эми күлдүргөн болсок, кол чаап койсоңуздар боло берет. Мен алдыңыздарда, урматтуу меймандар. Негизи өзү жоопкерчиликти сезген артист эл астына чыкканда бир аз сүрдөйт экен. Байкадыңыздарбы, концерттин башында бизде ошондой сүрдөнүү пайда болду. Себеп дегенде, бизде эки жаңылык менен, биринчиден, анчадан бери тыныгуудан кийин сиздердин астыңыздарга кызматка чыгып аткан толкундонуу болду дагы, сүрдөө болду. Анан экинчи, мына тамашоо менен биринчи жолу аралашып, сатира ойноп атканыбыз үчүн эл кандай кабыл алат деп толкундануу болуп, сүрдөө, коркуу пайда болду да. Ушундай эми тамашоочулар аябай көпчүлүк балдар экен бул жакта, куудулдар, тамашоочулар аралашып, могул жерде концертти жаңыдан баштайбыз деп ушундай толкунданып турсак, Каныбек келип алыптыр да. Жаныма келип алып: «Коркуп атам, кантип баштайм, коркуп атам, эмне кылабыз?» — дейт. Мен айттым: «Эмне коркосуң?» — дедим. «Биз көп экенбиз булардан», — дедим. «Эмне коркосуң?» — дедим. «Бүгүн концертке келген адамдан биз көпчүлүк экенбиз, коркпо», — дедим. Ошентип эле баштадык. Негизи өзү байкайсыздарбы, биз сахнада, куудулдар, эмне үчүн аял заты жөнүндө тамаша кылып сүйлөйбүз? Байкайсыздарбы, эмне үчүн? Себеп дегенде, эркектерге караганда айымдарыбыздын маалыматы сыртта болуп аткан маалыматты көбүрөөк алып турат экен. Ошондуктан аялдарга тамаша кылат экенбиз. Тамашаны деле аял заты көтөрөт экен, мактоону деле аял заты көтөрөт экен да. Ошондуктан дайым аял затын тамашалайт экенбиз. Байкайсыздарбы, эркектер көбүнчө сыртта жүрөбүз дагы, 24 саат көчөдө жүрсөк дагы, жаңылыктын баардыгын келип алып үйдөн угабыз. Байкайсыздарбы ушуну? Кирип келсең эле аялың: «Уктуңбу?» — дейт го. Бир күн мен дагы үйгө ушундай кирип барсам эле, келинчегим: «Уктуңбу?» — деди эле. Коркуп кеттим, эмне эле болуп кетти экен. «Жок, уккан жокмун, эмне болуптур?» — дедим. «Азыр эле көчөдөн кирдим, эмне болду?» — десем, «Магазинибизге жаңы товарлар келиптир го, уккан, көргөн жоксуңбу?» — дейт. «Ой, көргөн жокмун, эмне товарлар келиптир?» — десем, «Жаңы чыккан чайнек келиптир, алып бербейсиңби?» — деп калды деди эле. Мен айттым: «Өзүбүздүн чайнек эмне, тешилип калдыбы?» — десем, «Жок, бүтүн эле турат, жаңы чыккан чайнек башкача экен да», — дейт. «А эмне кылат экен ал, эмне керемет көрсөтөт экен?» — десем, «Жаңы чыккан чайнек, мен сууну куюп, газдын үстүнө коюп коет экенмин дагы, кеңири телевизор көрүп отура берет экенмин, чай кайнаганда мени ышкырып чакырат экен», — дейт. Ушундай чайнек уктуңуздар беле? Мен укпаган экенмин, ошол күнү уктум да. «Эмне кылат экен?» — десем, «Ышкырып мени чакырат экен», — дейт. Мен айттым: «Өзүбүздүн чайнекти деле коюп кое бер, кайнаганда мен ышкырып жөнөтөм, барып демдеп келесиң». «Жок, болбой, көгөрүп алып бересиз», — деп атып, алып бердим, алып бердим. Эми чайнекти алып, өзүнчө бактылуу болуп калды. Мен гастролго кеттим. Гастролдо эми биздин артисттердин адатыбыз: акыркы концертибиз кайсыл жерде бүтсө, түндөп үйгө кеткенге аракет кылабыз. Таңга маал үйгө кирип бардым. Ушундай чарчап кирип бардым дагы, эшик такылдаттым. Кирип барып эле прямой спальныйга кирип жатып калдым. Жатып калсам, ойгонуп калгандан кийин курсак ачып, чай ичип калышы мүмкүн деп, жанагы ышкыра турган чайнекке суудан куюп, газдын үстүнө коюптур дагы, өзү нанга чыгып кетип калыптыр да. Эми айланайын, жанагы чайнек ышкырганда ушундай ышкырат экен, жөн ышкырса дагы мейли, нервке тийип ышкырат экен да. Эми үнүн туураганга аракет кылып көрөйүн, окшошсо кичине кол чаап коесуздар. Башында баштаганда чайнек жай эле баштайт экен, анан кийин кулагыңа келе баштайт экен. Ушундай ышкырат экен, спальный менен кухня тушма туш жаткан эле. Ушундай спальныйдан башым көтөрүп, кухняны ушундай карасам, жанагы чайнек кайнап, ышкыра берип, ышкыра берип, өзүнөн кетип мени чакырып атат. Мен айттым: «Бар э», — дедим, «мен чарчап келгем, эс алышым керек, ал жеңген келсе өзү өчүрүп коет», — деп тетир карап жатып алдым. Жатып алсам, жанагы чайнек спальныйга басып келди го. Келип эле мени бир тээп, айланайын, жанагы чайнекти карасам, газдын үстүндө кайнай берип, ичинде суусу калбай, чайнек кыпкызыл болуп кетиптир. Эй, чайнекке боорум ачып кетти. «Бас», — дедим, «өчүрөйүн», — дедим. Чайнекти жетелеп барып газдын үстүнө койдум дагы, ушундай газды өчүрдүм эле, менин дагы кулагым тынды, чайнектин дагы оозу тынды дагы, чайнек мага ыраазычылыгын билдирди. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Негизи өзү бура сүйлөгөн бир аз күлгөнгө жакшы деп коебуз да. Мен ушул дагы аял заттын дагы бир нерсесине түшүнбөй келем да. Эмне үчүн ушул аял заты атандашып жашайсыңар? Кошуналар менен, туугандар менен ушундай атандашып жашайт го. «Эй, эмне болду?» — десең, «Кошунаны көрдүңбү? Кошуна үйүн оңдоптур. Биз качанга чейин үйүбүздү оңдобой жүрө беребиз? Үйдү ремонт кылабыз. Үйдү ремонт кылып коюм, кетип кайра келсең дагы бир иш таап койгон болот. Кошунаны көрдүңбү? Кошуна үйүнүн алдын цемент кылыптыр, биз дагы цемент кылабыз». Кайра кайра бир сөздү уга берсең, ачууң келет экен, көнүп деле калат экенсиң. Шашып эле кошунага чалдым, кошунага звонить эттим да: «Эй, кошуна, — дедим, — мындай бир нерсеңди алмаштырарда мага деле звонить этип койчу, мен дагы үйгө даярданып алып кирейин», — дедим дагы, бир күнү үйгө кирип баратсам, сүйлөшүп алгандай кошунам звонить этип калды. Трубканы алдым дагы, келинчегим көзүнчө кыйкырып, угузуп сүйлөй баштадым да: «Кошуна, я алмаштырдым. А, жакшы кылыпсың, алмаштырып жакшы кылыпсың. А менби? А мен алмаштыра элекмин, ушу меники эски моюнча эле калып кетет окшойт, алмаштырганга жетишпей жатам». «И, мейли, мейли, алмаштыра албайм го», — деп трубканы коюп койсом, нары жактан келинчегим угуп калды дагы, акшыңдап жаныма чуркап келди дагы: «Эй, кошуна эмнесин алмаштырыптыр? Биз дагы алмаштырабыз, эмнесин алмаштырыптыр?» — деди эле. «Кошуна аялын алмаштырып бериптир», — дедим. Кошуна алмаштыргандан кийин алмаштырыш керек да, туурабы? Ушул сөздү айттым, ошодон кийин алмаштырайлы деген сөздү айтпай калды. Чоң рахмат.